Бүгүнкү темабыздын эң негизги максаты айта турган айтайын деген сөзүм Кыргызстанда жакынкы аралыкта чоң оюн уюштурулат экен деп уктук, ушундай маалыматыбыз бар. Анан ошол оюнга биз чакырып атпаса, биз абдан ага терең ынаачылык билдиребиз, биз даярбыз. Себеп дегенде бизде жогоруда айткандай эле бизде баягы опыт деген жок, ошол элементарный көпүрүнүн эрежелерин билбейбиз. Ошон үчүн бияктагы кырдаалга байланыштуу биз барып үйрөнсөк деген чоң максатыбыз бар. Анан биз барганда ошо оюнга чейин бир 15 күн мурун бизге эрте айтсаңыз, эртерээк барып даярдык көрсөк, ошол кыргыздын тренерлеринен баягы үйрөнсөк, эрежелерин үйрөнсөк, оюндун ыкмаларын үйрөнсөк, атты тарбиялаганды үйрөнсөк, жана башка баягы силердин жардамыңарды алып, анан бияка келип Афганистандан расмий түрдө ошол башка командаларга ошол тартипти орнотсок, Кыргызстанда болуп аткан баягы көкпөр оюнунун расмий эрежелерин бияка үйрөнсөк, эл дагы ошону билсе абдан жакшы болот эле. Ошого алдын ала бизге баягы ушуну шарт түзүп бере аласыздарбы? Баягы тренерлерди атайын бөлүп, оюндарды уюштуруп бере аласыздарбы? Биз эртерээк барып, ошол хотя бы 15-20 күн барып даярдык көрөлү. Рахмат. Менин атым Аскарбеков Кулатбек, Көкбөрү федерациянын башкы катчысы, андан тышкары Международный федерациянын генеральный секретарымын, азырынча исполняющий обязанности. Анан биринчиден сага Нурлан, анан Кайс Хасанга чоң ыраазычылык билдирем. Бул негизи чоң жумуш, керектүү жумуш, биздин ата бабабыздан калган, мурас калтырган чоң оюну. Биз ошол оюнду калтырбай, ушундай улантар бериш керекпиз да. Ошондуктан ушуну Кайс Хасан мырзага ошол байкелерибизге агабыздарды абдан сыйлайбыз, терең ыраазычылыкты билдиребиз. Колунан келиши кандай жардам керек болсо биз дайыма даярбыз. Аттар боюнча мен биякта өзүмдү жазып көргөм. Аттар боюнча Кайс Хасан туура эле айтты. Аттарды кыргыздардай эч ким көп мамлекеттер даярдалбайт да. Ошондуктан эгер ошол кишилер аттарга абдан кызык баштаса, биз албетте очень заинтересованы, да, чтобы наши лошади, наши боевые лошади, никому не секрет, Көкбөрүнүн аттары это действительно боевые лошади, со своей стороны готовы лучших заводчиков, лучших тренеров, когда они прилетят сюда, познакомить, пускай они возьмут контакты, какие от нас документы нужны, разрешительные, мы всегда готовы помочь им. Что касается сборов, как мы с тобой уже разговаривали, представителям афганской команды или сборной, так сказать, им нужно будет только сюда прилететь, в Кыргызстан. С визовой поддержкой какие документы от нас требуются, документы мы готовы помочь. Все остальные, в принципе, расходы мы на себя готовы взять. То есть это размещение спортсменов, завтрак, лошадей предоставить им. Также в начале августа будут уже командные Иссыкулю сборы перед чемпионатом. Мы их определим, расписание поставим, определим степень нагрузки и тренера по лошадям отдельно предоставим, тактического тренера, тренера по физподготовке, потому что эта игра специфическая, и здесь, в принципе, не все спортивные снаряды подходят. Может быть, им тоже было бы интересно, как мы готовим своих спортсменов физически и лошадей тоже. Главная цель — международный турнир, да? После этих сборов уже 2 или 3 недели они будут тренироваться. У нас начнется международный чемпионат в клубном формате, где они
на этих же лошадях будут принимать участие. И нам было бы приятно, если бы афганская команда попала бы в призовые места, и эти спортсмены, ребята ощутили бы всю прелесть и краску этой игры, самый смак этой игры, именно игры Тайгазан, когда ты бросаешь тушу козла в Тайгазан, это ни с чем не сравнимые ощущения. Такая эйфория, и после игры ты себя действительно чувствуешь настоящим батыром, воодушевленным, который какой-то свой долг как мужчина принес, да, в этот мир, что ли, так сказать. Поэтому мы с удовольствием приглашаем их для участия в международном турнире. В свою очередь могу добавить, что и призовой фонд мы сейчас решаем, хотим сделать достаточно крупным призовым фондом. Если для них это будет, мне кажется, лишняя мотивация, что если они попадут в призовые места, какие-то еще денежные вознаграждения получат. Сізге дагы бир жолу терең алгычтуулук билдирем. Өтө жакшы маалыматтар айттыңыз. Бир болжол менен 5-6 айдан кийин Афганстанда дагы оюндар башталат. Мамлекет башталат. Анан сизди да чакырып элем. Өзүмдүн баардык расходторун өзүм төлөп берейин. Өзүм алам. Сиз командаңыз менен ошол тренер менен чогуу келсеңиздер, сиздин баягы безопасностуңарды баардык жагынан карап, жоопкерчиликти өз мойнуңузга алып чакырайын, алдына чакырам сизди. Биринчи сизге ошол суроом бар эле, ошол өзүңүздүн Кыргызстандын көкбөрү командасынын даярдыктар башталганда кайсыл даталар болот, ошол айтып койсоңуз даталар. Биз ошол моментке туш келип калып, ошол силер менен чогуу биргеликте баягы эмени кылсак, даярдык көрсөк. 5 август. Баягы даярдыктар башталат. Анан оюн качан башталат? Оюндун датасы? Оюндун датасы примерно 9 күн мурда, 22-си, наверное, 22-го. Шакур, саламат боши. Спасибо. Ассаламу алейкум. Ассаламу рахматуллах. Жақсы, рахмат.